Кудайым ушу, Аллаху акбар, буйругу менен ушу мечит салынган. Пайгамбарыбыз ушу Медина шаарына келип, өзүнүн үйүнөн мурда Алланын үйүн салган ушул. Бунун аты Масжиду Набави, пайгамбар мечити бул. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, өзү таш, ылайларды, курма дарактын бутактарын өзү коюп, сахабалардын баардыгы, пайгамбарыбыз айтты: «Ким Алланын үйүн салса, Алла Таала ага бейиштен кан сарай салып берет», — деди. Бир да сахаба сыртта калган жок. Жашы дебей, карысы дебей, оорусу дебей, баардыгы ушу колунан келишинче ушу бейиштен Алла кан сарай салып берет экен деп. Бир риваятта келет: кимде ким ай чымчыктын ушул уясынчалык дагы мечит салса, чымчыктын уясындай мечит болбойт, бирок ушунчалык дагы, айтып атат, ушунчалык дагы аракет кылып салсаң, Алла бейиштен бир кан сарай берет дейт. Ошон үчүн, иншалла, баардыгы аракет кылып, аялдар келишти. «О Алланын элчиси, эркектер мечит салып, бейиштен кан сарай алып атса, биз эмне кылабыз?» — деди. «Бизге кереги жокпу бейиш? Бизге кан сарай кереги жокпу?» Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты, мындай деди анда: «Эркектер, силер күндүздүн жарыгында келип салгыла, аялдар түндүн караңгылыгында келип салымын кошсун», — деди. Караң, алар келип, анан кийин кечээ көрүнбөгөн учурларда колунан келген жыгачты бияка кылабы, бир таш коебу, бир нары ылай коебу, мынандай кылып салынган. Туугандар, ушул мечит салынып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде сахабаларды тарбиялаган, эркектерин дагы, аялдарын дагы. Ушу пайгамбарыбыздын мечити 24 саат абат эле, 24 саат амал эле, намаз менен эле чектеп койбойт эле. Ушул жерде ыйманды үйрөтөт эле, ушул жерде Куран, хадистин таалим тарбияты, Куран окуганы, тажвиди ушул жерде эле. Ушул жерде келген конокторду күтүп алат эле, ушул жерден үйлөрүнө алып кетет эле, ушул жерден кайра узатышат эле, ушул жерден балда балалуу болуп калса, ат коюлат эле. Ушул жерден, туугандар, үйлөнөм дей турган болсо, кызыңызды бересизби, сиз уулуңузду алып атасызбы, келиңиз, атасы, мына мен кызымдын макулдугун алып келип бердим дейт эле. Бала келип айтат эле: «Мен кабыл алдым», — дейт эле. Ушул мечитте болот эле. Ушул мечитте эгер талашып кетсе, ар жерге барып, буруштарда жакалашып, муштумдашып, анан бычак көтөрбөйт эле. Ушул жерге келет эле: «Я Расулалла, биз адилеттүү чечип карап коебуз», — деп, адилеттүү чечим ушул жерде болот эле. Мечиттин иши ушундай нур эле. Аллаху акбар! Пайгамбарыбыз айтып койду: «Ал масжиду байту кулли тaqi», мечит ар бир Кудайдан корккон адамдын үйү деп койду. Мечит такыба адамдын үйү экен, мечит Кудайдан ушул корккон адамдын үйү экен, күнөөлөрдөн сактанган адамдын үйү экен. Мынандай касиет экен да. Мечиттеги убактыңыз бар го, текке кетпейт. Намаз окуп бүткөндөн кийин отурсаңыз, периште келип туруп, сизге турганга чейин дуба кылат. Не дейт? «Аллахумма гфир лаху, Аллахумма архамху», я Алла, күнөөсүн кечир, ырайымыңа ал деп дуба кылып турат да. Мына ушу пайгамбарыбыз мечитти мына жерде салып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде акырын акырын чоңойтуп, ушул Мединадан, Меккеден Мединага келгендечи, 10 жыл турду. Канча жыл турду? 10 жыл турду, туугандар. Ал эми Меккеде болсо пайгамбарыбыз 53, биякта 10, 63 болду. Канча? 63. 63. 40 жашында Куран, вахий түшкөн, 13 жыл Меккеде болду. Буйрук келди: эми Меккени таштап туруп, хижрат кыл деди. Ушул жерге келди. Бүгүн хижраттын, угуп алыңыз, 1444 жыл болду. Канча? Пайгамбарыбыз Меккеден Мединага көчүп келгенден бери хижрат. Хижрат биз айдын жылы менен, ай менен, айдын эсеби менен эсептелет. Анан бүгүн 14-жумадистани, мусулмандардын айы боюнча алтынчы ай. Жетинчи ай келет, кудай кааласа, ражаб, сегизинчи ай келет, шабан, тогузунчу ай келет, рамазан. Алла Таала баарыбызга насип кылсын. Пайгамбарыбыз айтат, дуба кылат эле: «Алла, Рамазанга жеткире көр», — дейт эле. Бизди хам жеткире көрсүн Алла Таала. Мейли, пайгамбарыбыз ушу мечитти салды, ушул жерде сахабалардын тарбиясы болду. Эми кандай болду будан ары? Эй, уккула, биздин пайгамбарыбыз, угуңуз, бир коомго, арабтарга эле пайгамбар эмес, өзүнүн дооруна эле пайгамбар эмес, угуп алыңыз, өзүнүн шаарына эле пайгамбар эмес, бүткүл аалам, баардык улут, уру, инсан, кыямат күнгө чейин келген заман, ушуга чейин пайгамбар биздики. Ошон үчүн пайгамбарыбыз ушул жерде сахаба эркектерин дагы, анаке, бисмилля деп туруп, ушул жерден анан кийин жиберди. Каяка? «Силер Бахрайнга баргыла». Силер Египет, Мисирге баргыла, силер Турцияга баргыла, силер Европага баргыла, силер Марокко, Алжир, Африкага баргыла, силер Пакистан, Индия, Афганистанга баргыла, силер Орто Азияга баргыла. Мына ушул жерден анан кийин пайгамбарыбыздын аманатын алып, сахабалар ааламга таркап, пайгамбарыбыздын ушул шаары, ушул мечити ыйман, ислам, ихсанды бүткүл ааламга таркаткан борбор ушул. Исламдын куполу мына. Пайгамбарыбыз ушу ыймандын ордосу ушул. Исламдын пайгамбарыбызга ушул Мединада вахий түшкөн. Ушул вахий түшкөн жерге келдик да азырчы. Вахий түшкөн жерге келдик. Пайгамбарыбыз баскан жерге келдик. Сахабалар баскан жерге келдик. Пайгамбарыбыз ыйлаган жерге келдик. Пайгамбарыбыз дуа кылган жерге келдик. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кандай деген өмүрү өткөн ушул жерде. Бирок пайгамбарыбыз 8-хижриде келгенден кийин барып Меккени жеңди, Меккени алды, бирок Меккеде калбады. Кайра келди. Мединанын жакшы көрүүсү, хижраттын толугу. Аллах, деди пайгамбарыбыз, дуа кылды. Меккеге канча береке берсең, эки эсе Мединага береке бер деди. Меккеден эки эсе береке бер деди буякачы. Ошон үчүн Алла Таала туулган жерди, Меккени тандады. Кыямат күнгө чейин эс ала турган жерди, Мединаны тандады да. Кыямат күнгө чейин эс ала турган жери пайгамбарыбыз Мединада. Пайгамбарлардын денесин жер жей албайт. Алла арам кылган. Пайгамбарлар кабырларында тирүүлөр. Кандай экен? Тирүүлөр. Шейиттер тирүүлөр. Пайгамбардан төмөнкү даражадагылар. Пайгамбарлардын тирүүлөр экен. Алланын руханияты, жан дүйнөсү Алла менен канча байланышкан. Куранда айтат: "Ла тақулу лима юқталу фи сабилиллахи амвата, бал ахьяун, валакин ла таш'урун". Эй, силер Алланын жолунда жан бергендерди өлүктөр деп айтпагыла. Алар тирүүлөр. Бирок силердин акылыңар жетпейт кандай тирүүлөр экен. Мынакей пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушу жайына келип отурабыз, туугандар. Ааламда угуп туруңуз. Ар бир инсандын жанында периштелер бар. Эки периште бар. Сизди мына ийиниңизде турат. Эриңизде турат, лабиңизде турат. Булардын иши Кыргызстанда саллаллаху алейхи вассалам дедиңизби? Автоматически ушул жерге алып келет. Каерге алып келет экен? Мына Мадина, пайгамбарыбыз ушул жерден алып келет. Сиз ошол жерден Америкадан айтасызбы? Япониядан айтасызбы? Космостон айтасызбы? Көлдүн тереңинен айтасызбы, салаватыңызды алып келет. Момент ушул жерге келет, пайгамбарыбызга салаватыңызды алып келет. Пайгамбарыбыз ошо салаваты кимден, кимдин баласы, кимдин атынан келгени айтылат, пайгамбарыбыз ошого жообун берет. Пайгамбарыбыз айткан: "Ман салла алейя салатан вахида, саллаллаху биха алей ашра". Ал ким мага бир салават айтса, Аллага 10 салават айтат дейт. Ошон үчүн биздин бир салаватыбыз дагы бекер калган эмес. Сиз ойлобоңуз, инсансыз. Дайыма соодага алды бердиге билесиз. Мен кылсам, бул мага эмне кылат? Бул мага эмне берет дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким мага бир салават айтса, Аллага 10 салават айтат деген. Мына салават. Эми бул жерге келгендечи, баягы эки периште алып келмей бар эле го. Токтоп тур. Эми бул түз бул жерде. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга киргенде түз салават айтабыз. Мына эшик, карап алыңыздар. Бабус салам деп коет. Не деп коет экен? Бабус салам, тынчтык эшиги, салам эшиги, ислам эшиги. Мына ушу салам эшигинен, тынчтык эшигинен, бабус саламдан ушул жерден кирет. Биринчи. Кирип туруп, өтүп барасыздар дагы, ана турбайбы жашыл. Ошонун түбүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Равзай Атхар, Равзай Шарифа, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жаткан жерин жөн эле кабыр деп айтпайт, рауда деп айтат. Бейиштин бакчасы деген сөз. Не деген экен? Бейиштин бакчасы деген сөз. Ошол жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам каерге коюлган? Айша энебиздин үйүнө коюлган. Өзүнүн эле үйү, бир жубайлары бар эле. Ошондо никеде 9 жубайы бар эле. Айша энебиздин үйүндө пайгамбарыбыз жан берген. Бул Айша энебиздин улуу фазилети, улуу манакиби Айша энебиздин. Айша энебиздин кучагында жан берген пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Аллахумма би рафиқил а'ла. Ушу акыркы дуалары ушул болду. Я Аллах, улуу досторума, улуу досума гана бир жолуксам дейт. Жабраил периште, өлүм периштеси келип туруп, пайгамбарыбыз жан берейин деген учурда өлүм периштеси келген. Алла Таала жиберген, баргын деген. Жан алганга келди. Ал келип туруп сураган уруксат: «О Алланын элчиси, Алла мага буйрук берди сизге салам айтканга жана сизге баш ийгенге. Эгерде уруксат берсеңиз, жаныңызды алып кетейин, уруксат бербесеңиз, жөн кайра кайтып кетип калайын», — деди да. Өлүм периштеси эч кимден уруксат сурабайт, сураган эмес. Бир сураса, Мухаммад Расулалладан сураган. Кимден сураган? «Жаныңызды алайынбы же албайынбы деп, сизге баш ийгенге буйрук берди. Мен сизге баш ийем, кет десеңиз, кетип калайын», — дейт, «ал десеңиз, алайын», — дейт. Мынаны караңыз, мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам коштош ажылыгын кылды, 10-хижриде кылды. 11-хижриде Рабиул Аввал айында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи күнү жан берди. Канчанчы күнү? Биринчи күнү дүйнөгө келген, биринчи күнү дүйнөдөн кайткан. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул жерде, альхамдулилля, Алла Таала ушундай кылып, Куран түшкөн жерде отурабыз, пайгамбарыбыз, сахабалар баскан жерде отурабыз. Ошол жерде эми барганда, пайгамбарыбыздын жанына барганда, мына жерде кичине тешик бар, чоңураак. «Ассаламу алейка я Расулаллах». Ошол жер кичине жылсаңыз, Абу Бакр Сыдык разиаллаху анху да, кичине жылсаңыз, Умар разиаллаху анху. Адеп менен көзүңүздү кичине ылдый кылып, акыры пайгамбарыбыздын жанына келип, узак болсо деле, адамдар көп да, кээде тосуп коюп, берерээк кылып коет. Ошол жерге барып: «Ассаламу алейка я Расулаллах». Мына саламыңыз ушул, кыйкырбаңыз, угат, акырын эле: «Ассаламу алейка я Расулаллах, ассаламу алейка я Набияллах, ассаламу алейка я Хабибаллах, ассаламу алейка я хайра халкиллах». Эсте болсо, бирөө деле боло берет. «Ассаламу алейка я Расулаллах» деп салам айтасыз. Атамдан сизге салам, апамдан сизге салам, сизге ким ким салам айтып кой десе, ошонун аттарынан салам. Эгерде эсиңизде жок болсо, жалпысынан ушу мага айткан аманатты жеткирейин, ушунун баардыгынан салам деп коесуз. Оңой эле болдубу? Болду. Ушул жерде анан кыска нуска бир эме: «О Алланын элчиси, мен сиздин алдыңызда туруп, Аллага тооба кылам», — деп коюңуз. Эмне кылам деп коюңуз? Бир шейхтин алдында, аалымдын алдында, Абу Ханифанын алдында, Имам Бухаринин алдында, түшүнүп атасызбы, ата эненин алдында, башка улуу заттардын алдында, сахабалардын алдында тооба кылган бөлөк, пайгамбарыбыздын алдында тооба кылган бөлөк. Пайгамбарыбыздын алдында: Я Алла, тообамды кабыл кылгын, пайгамбарыбыздын алдында тооба кылып атам, я Алла, кыямат күнү пайгамбардын шапаатын мага насип кылгын деп. Эмне дейсиз? Я Алла, Аллага айтасыз: «Кыямат күнү пайгамбардын шапаатын мага насип кылгын, үммөткө насип кылгын», — деп. Кыска нуска бул жерде тилектер. Мына көп айтсам, эми эсиңизде болбой калышы мүмкүн, тияк бияк мынандай. Кийин келдик, Абу Бакр Сыдык разиаллаху: «Ассаламу алейка» деп салам бересиз. Халифата Расулилля, Алланын элчисинин халифасы бул Абу Бакр Сыдык разиаллаху анху. Баардыгынан Алла Таалам сизден ыраазы болсун, бүткүл үммөттөн сизге жакшылык болсун деп айтасыз. Дагы буяка келесиз: «Ассаламу алейка я Умар ибн Хаттаб». Умар разиаллаху салам айтып атасыз. Алланын элчисинин орун басары, момундардын амири, амири муминин. Алла Тааланын тарабынан, баардык үммөттүн тарабынан сизге жакшылык болсун деп. Болду, акырын чыгып кете бересиз. Чыгып атканыңызда Бабул Баки деп коет. Ошол жака чыкканда эшик Баки, аты эмне экен? Баки деп. Бул жерде көрүстөн, кабырстандын аты Жаннатул Баки деп коет. Мынаны караңыздар, буякты, оораны көрдүңүздөрбү? Ушул аягындагы чоң забор турат. Забордун ичи ошол Жаннатул Баки. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларды ошол жерге койгон, пайгамбарыбыз өзүнүн бала чакасын ошол жерге койгон, жубайлары ошол жерге коюлган, үй бүлөсү ошол жерге коюлган. Айтууларына караганда, аалымдардын, 10 000ге жакын сахабалар ошол жерге коюлган. Кандай улуу заттар коюлган! Хазирет Усман разиаллаху анху, үчүнчү халифа, Куранды топтогон Зуннурайн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биринчи кызын берди, көз жумуп кеткенде экинчи кызын берген. Ушундай эки нурлуу Усман разиаллаху анху, Усман Гани, Алла Таалам ыраазы болсун, бүткүл үммөттөн жакшылык болсун. Ушул жакта, түшүнүктүүбү? Ошол жака Айша энебиз ошол жерде, бир риваятта Фатима энебиз ошол жерде. Баардыгы ушул жерде улуу заттар. Ошого, иншалла, кээ бир намаздан кийин ачат ошол майиттерди койгонгочу. Ал жерге жөн эле барып, аралашып эле кирип кетсеңиз болот. Кирип, бир салават айтып, салам айтып: «Ассаламу алейка ахлал кубур, ягфируллах лана ва лакум, антум салафуна ва нахну бил атар». Эй, кабыр ээлери, силерге Алла Тааланын саламы болсун. Силер бизден мурда өтүп кеттиңер, аркаңардан эле келебиз. Алла Таала биздин, силердин баардыгы күнөөлөрүбүздү кечирсин деп, акырын ошол жерге салам айтып, Алла Тааладан күнөөлөрүңөрдү кечирсин, ырайымына алсын, биздин да күнөөлөрүбүздү кечирсин, ырайымына алсын деп, акырын ошо ибрат ала турган, сабак ала турган жер. Пайгамбарыбыз канча болсун жаназасын окуган, канча жолу чыгып салам айткан, канча жолу чыгып дуа кылган, эбегейсиз да, толтура да. Булчу Жаннатул Бакий деп коет. Ошон үчүн өзгөчө ушуларга пайгамбарыбыз кыямат күнү мен шапаат кылам деген. Жаннатул Бакийдечи ар ким эле бул жерде көмүлө бербейт, ар кимге топурак бул жерде насип кыла бербейт, туугандар. Кыскасы, ошол жерден чыгып атканда.